Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы, Москвадагы мекендештер! Шкода Октавия, 2017 жылкы, 1.6 автомат. Туугандар, ушундай Шкода чыкты. Мына. Бул жерге ВИН номерин калтырып коебуз. Мына ВИН номери боюнча текшерип, өзүңүздөргө жакса, туура келсе, соода кылып ала бересиздер. Ээси айтат, бардык документтери бар дейт. ОСАГО бар, страховка бар, лицензия бар. Алдың, ишке чыгып кете бересиң. Ушул хозяинда калса болот. Мына ички абалы өтө жакшы. Сонун, мына 1.6 автомат, кондиционер бар, подогрев сиденья, подогрев лобовой, бүт бардыгы бар. Bluetooth барбы? Bluetooth дагы бар экен, туугандар. Ушундай. Мындай таптаза Шкоданы өзүңүздөр билесиздер, эки алдыңкы стеклоподъемниктер электрический. Өтө жумшак машина, туугандар. Өзүнүн родной цвети дагы ак. Мына арка тараптарын да көрсөтүп коелу, мына. Состояниясы өтө жакшы. Туугандар. Багажды ачалы. Так, багаж кайсыл жактан ачылат экен? Мен билбейт экенмин Шкоданыкын. О, мына арка абалдарында. О, Шкоданын багажы сонунда, туугандар. Мына меткалары бүт бардыгы өз ордунда. Бүт бардыгы. Казан тазабы? Мына казан таза экен, туугандар. Казан таза экен. Азыр мойкадан чыктым дейт. Мойкадан жууп, мына. Бодрый Шкода десек дагы болот, туугандар. Бодрый Шкода. Шкода Октавия. Бул өтө жакшы, жумшак машинелердин бири болот. Мына, туугандар. Шкода Октавия. Баасы. Ээси айтат, 620 миң дейт. 620 миң. 2017 жылкы, 1.6 автомат. Туугандар. 620 миң. Конечно, бул торг болот. Келип сүйлөшүп, мен жакшы эле түшүп берем дейт. Конкретный эле түшүп берем баасыны дейт. Шытырга ала турган адамдар болсо, келсин, сүйлөшөбүз дейт. Ушул паркта иштей бересиздер. Парк дагы өтө жакшы. Ошондой, туугандар. Ассаламу алейкум. Ооматыңыздарды берсин.